9-май, бүгүнкү майрамыңыздар менен жалпыңыздарды куттуктайбыз, ардактуу биздин көрөрмандарыбыз. Азыркы тапта биз болсо кереметтүү Ысык Көл жергесиндеги, анын ичинен Каракол шаарындагы Чыңгыз Айтматов атындагы борбордук аянтта азыркы маалда биз болсо турабыз. Бул жакта өзүңүздөр билгендей, кечинде концерт болот, туугандар, саат 6:00дө. Чет жерден келгендер жана ошондой эле өзүбүздүн ырчыларыбыздын коштоосунда, буюрса, сонун, буюрса, шоу программа өтөт бул жакта. Анан андан сырткары, азыр өзүңүздөр көрүп тургандай, элдердин маанайы дагы абдан жогору. Биздин шаарыбызда мынакей бүгүнкү майрам белгиленип жатат. Элдердин, буюрса, келиши дагы абдан көп. Кечинде да, буюрса, концертке көптөгөн кишилер келери, кудай буюрса, күтүлүүдө. Анан ушул жакта биздин коопсуздукту сактап жаткан жалпы биздин милиция кызматкерлерине дагы ыраазычылык билгизебиз. Канча күндөн бери эле мынакей ушул тегеректе бүт баардыгын коопсуздуктарды карап жүрүшөт, ошолорго да ыраазычылык. Анан, достор, эң башкысы, ушул ишти баштап аткан, биздин Каракол шаарыбызга ушундай сонун, буюрса, майрам куруп берели, концерт коюп берели деп кимде ким баштаган болсо, ошол кишилердин баардыгына ыраазычылык билгизебиз, достор. Анан бүгүн бизде абдан сыйлуу да коноктор келет экен. Ал сыйлуу коноктор, кудай буюрса, дал ушул жерде, мынакей көрүп турган ушул орундуктарда олтурат экен. Алардын арасында биз да барбыз деп коебуз, тамаша, достор. Ошол, кудай буюрса, биз келечекте отурабыз, иншалла. Анан бүгүнкү күндө дайындык абдан жакшы экен, буюрса, атайын өзүңүздөр көрүп тургандай, бул жакта камералар дагы сонун болуп иштеп атат, мынакей көрүп атсаңыздар керек. Кыскасы, кечинде концерт сонун болот экен, буюрса. Андыктан баардыгыңыздар келиңиздер. Биздин Каракол шаарыбызда саат 18:00дө Чыңгыз Айтматов атындагы борбордук аянтта баардыгыңыздарды күтөбүз. Дос туугандарга сөзсүз түрдө бул видеону бөлүшө кеткенди да унутпаңыздар. Анан дагы бир жолу бүгүнкү майрамыңыздар менен чын жүрөгүбүздөн куттуктамакчыбыз. Всех своих на сцену. Ребята,